Алыстыкты жазыш азыр кандай оор, алыстыктан арзыш сага андан оор. Сан ичинде саргалдактай кылайган санаа сыркооң менен, журтум, аман бол. Келем дебей сенден кетүү күч алып, кайтаар жолдо кадамыбыз тушалып, «Аманбыз», — дейт үнү менен апамдын. Кең дүйнөнүн бир бурчунан кусалык ошол үндөн кайрат алып талыккыз. Биз мезгилге карыз тузбуз, калыспыз. Эртең кайра кулайбыз деп бооруңа, бүгүн сага алыстыктан алыспыз. Кайтабыз деп кайралып да бүлөнүп, сенден кеттик, кеткен себеп жүйөлүү. Сен аман бол, себеби жок кырсыктан бул дүйнөнүн бүлк бүлк соккон жүрөгү.